Бул дүйнө жалган дүйнө. Бул дүйнөдөн өтүп эле кетебиз да. Ошон үчүн ахиретке барып, ахиретибизди ойлойбуз да. Аллахтын алдында кайсы бетибиз менен барабыз? Ушундай кебетибиз менен кантип бармак элек депчи. Аллахтын алдында хижап кийип, хижапчан барып, адеп ахлакыбызды. Хижапчан эле дискотекага барбайсыңарбы? Хижапчан эле акырын ягуар ичербейсиңерби? Азыркы дүйнө кызыккандар эле да хижапка эми хижап киесиң биз деген эме кылып киебиз да мисалы Аллахка ишенген үчүн эле киебиз да. А дискотекага барасың бул время өтүп кетет да бул жалган дүйнө да. Биякта ушундай ибадат кылып жашаган менен акыретте ошонун пайдасын көрөсүң да. Дискотекага барган, арак ичкен, тамаки чеккен, а могу кыздарга айтканда авыратыңар жаап жүргүлө силер балакатка жеткенден кийин деген да Аллах таала фарз кылгандан кийин биз жаап жүрүшүбүз керек да. А дискотекага моунда барган нерсеге аны Аллах таала арам кылып тыюу салган, а еще Аллах тааланын астына барганда ушу ичкен арагыбыз мокто жыргап жүргөн жашоолорубуз үчүн Аллахтын астына барганда кантип жооп беребиз? А сиздер эмнеге мындай бөлүп атасыздар? Медреседе окугандар ичпейт, чекпейт. А буякта деле бар мындай үйдө намаз окуп неме кылгандарчы только хиджаб кие албайт. Үйдө деле а сиздер болсо бөлүп атасыздар медреседегилер ичпейт чекпейт а эмне мындай кийим жүргөндө баары эле чек иче бербейт да баары эле дискотекага бара бербейт баары эле тамеки чеге бербейт бул кыздар мушташпайт жигит талашып мушташпайт же мушташат жалаң эле сиз эмнеге бояктан неме кылып атасыз только хижап кийгендер мушташ биз деле мушташпайбыз мен эмене мушташпайм мен айтып талаш мушташкан кыздар барбы мушташкан кыздар мен өзүмдүн көзүм менен көргөн эмесмин көргүм да келбейт эмне үчүн биздин мамлекет ушуга тыюу салат да школго кийинге мисалы үчүн школдо мугалимдикти окуп ошо хижап кийип школго барса мугалим ошо мугалимди кабыл албай сааттарын кесип коет экен да сен андай хижап кийген мугалимине сабак бергенге укугу жокпу хижап кийгендер эмне школго барып окуганга укугу жокпу эмне хижап кийгендер университетке барып медакадемияда башка чоң чоң окуу жайга окуганга укугу жокпу эмне биз кандай айырмабыз бар да ошолордончу эмне эмне үчүн биз деле ошолордой мамлекет эмне үчүн бизге уруксат бербеш керек экен эмне үчүн ошо мектептегилерге тыюу салып эмне үчүн мугалимдер запрещать эткен кандай кимдин кандай акысы бар экен да демократия деп айтасыз силерде араб болуп кетти деп атпайбы булар араб болуп кетти бул арабдын кийими деп атпайбы силер деген уже арабтар силерге мындай эме кудага берет го ошо катары бергенде кийилип ошо бойдон жайылып аларды туурап кеткенсиңер дейт да а негизи азыр могуякта кыздар отурасыңар гучи Дольче Габбана отурат ошо кыргызстандан чыккан кийимдер киесиңер именно кийим эме бере алат ушул жерден кыргыздын эмесин кийип жүрөм депчи корейский кийип жүрөсүңөр индийский там сигареталар баары кыргыз эме кыргыздын кийимдери ошолор арабияда бизди эметесиңер өзүңөр ошо кыргыз эмени кийип жүрөсүңөр ошону айтып берлечи мага бизге берилген силер биякта айтып жүрөсүңөр хиджаб кийгиле силер кие албайсыңар деп бизде эле эмес араб айба мектепте эле эмес мына шаарда деле кийиштирбейт мына бир эле бир окуя болду бир кыз өзүмдүн эле бир тууган эжем хиджаб кийип алды директор чечкиниң деп мына ушул жактан коолады кайсы жактан коолады эми аны айтпай эле коеюн кайсыл жерден экенин өзүндө эле калсын мына силер айтасыңар айтсаң урушабы э жок неметпей эле коеюн ачка неметпей эле коеюн же неметпесин мына силер айтасыңар хиджаб кийген кыздар ыймандуу болот деп силер биз деле барбыз араңардачы могу кыздардын арасында деле бар намаз окугандар жок хиджаб кийбей деле мына арабызда намаз окуп жүрүшөт да алар деле ыймандуу да булар деле дискотекага барбайт да эмне биз деле дискотека күндө дискотека болуп атыптырбы биякта күндө дискотека болсо анда ошол жакта бардың моттиң десе болот айына канча жолу болот дискотека ай дискотека айына да болбойт бизге вечер болгондо бирибизге концерт коюп бериле кайра кетебиз башка болбойт э башка болбойт жылына бир эле жолучу ошо болушу мүмкүн да ошондо да бизде эч ким жок билбейт чет четинен качып качып жок андай жок да эч ким жок калат а эмне хиджаб именно намаз окугандар эле хиджаб кийишкен намаз окуп биякта деле отурушпайбы мына менин классташтарым бар намаз окуган деле махмут агай айтсаңыз мынакей бүгүнкү темабыз кыз абийири кымбат ушул жаштардын айтып жаткандары жөнү бар себеп дегенде ажыке туура айтып атат азыр кыргызстанда өзгөчө жаштар өзгөчө кыздарыбыз действительно бузулуп кетти муну мойнуңа алыш керек себеп дегенде бул кыздарыбыздын баркы кетип калды аны да мойнубузга алышыбыз керек эми бул жерден бир мисалды айткым келет да мисалы баарыбыз деле айылда эртең менен уйду айдап чыгабыз бадага туурабы анан кечинде ал уйду бададан тосуп алабыз туурабы а эгерде ошол уй бададан келбей калса эмне кылабыз издейбиз да туурабы издеп чыгабыз а эгерде ошол уй бададан келбей калса баарыбыз тең үстүбүзгө жылуу киимдерди токойду токой састы састай кыдырып баягы уйду тапмайынча үйгө келмей жок туурабы
kaçan uyga gelip baylanıp kalganda gana sanabız tınçı var şonda uktayız. Emi bu tangalıştın erse karasanızlar oşol eğer de badadan uy gelmeye kalsa biz izdeyitkemiz. A eğer de geçinde oşol kızıbız mektepke getip birok kızıbız tünkü saat 12-11 geçeyen gelmeye kalsa kevir katineler izdeyitti. Ha padruşkasının üyünde özüret boş gerek, tigin üyünde özüret boş gerek, ha gelet boş gerek deyip uy izdegende izdeyitti ha kevir kızların. Oşonday bul şunday dengelge jetip kaldık da. Oşon üçün men aytarım albette bul mekteptin Arabayevtin özüm ушул mektepten okugam. Arabayevtin kızları imanduu kızlar. Bari namaz okuşat. Meşitke barıp okuşat. Arabayevtan da bizim medresebizge gelip kızlar okuşat. Бирок действительно азыр биз мына жалпы отурган кыздардан суранарым биз кыздардын келечегин ойлошубуз керек баардыгыбыз тең. Ошол кыздар биздин бир тууган карындаштарыбыз, эжелерибиз, досторубуз, курбуларыбыз, келечекте биздин жеңелерибиз, келечекте биздин үй бүлөнүн бир мындайча айтканда бир очогун жандандырып аткан жубайлар болот ушул кыздар Кудай буйруса келечегин кең. Бирок ошол кыздарыбыздын эң өкүнүчтүүсү ошол кыздарыбыз азыр жалпы тырмак кыздардын ыйман жолуна, же болбосо адеп жолуна тартпасак өтө өкүнүчтүү. Кыздарыбыз азыр эми баардык кыздар деп айтпайбыз, кээ бир кыздар бар, ушинтип мушташкандар бар. Мектеп өспүрүмдөгү кыздар боюнан мындай айтканда боюнан бүтүп калып жашырып башка райондорго барып төрөп келгендер да бар. Эми мунун баардыгы тең мен ойлойм ушул биздин коомдо болуп аткан эме. Оорун жашырсак өлүм ашкере болот. Ошон үчүн ачык айтып туруп баардын кантискенде биз кыздарыбызды оңдой алабыз деген максатты алдыбызга коюш керек деп ойлойм да. Жүрөгүндө ыйман бар киши бул бузулбайт да. Ошон үчүн кыздардын ар бири өзүнүн колунда болот ыймандуулук. Ал эркек баладан деле деп зависит этет деп айта албайм. Кыздар өзү тийишпесе балдар тийишпейт. Кыздар биринчи өзүнүн абийин сакташ керек да. Жамы андай ачык жүрбөш керек, жамынып жүрүш керек. Визе во всём ал деген бизге деген кийин өзүбүзгө жаман болот да. Элдин бетин кантип карай аласың сен бузулган кыз болгондон кийин? Эч ким сени эч ким сыйлабайт бузулгандан кийин. Ким эле ал дейт? Ошондон кыздарга айтат элем мындай жабык жүргөнүңөрдөн мен суранам да. Бирок азыр ошо мода болуп атпайбы, мода. Ошондой жанагындай бузулган кыздардын кийимин кийип жүрүү, ошолордун жүрүшү менен жүрүү, тамеки чегүү мода болуп барат да. Мисалы жылдан жылга ачык болуп баратат мода. Элдин көзүнчө тамеки чегүү, кыздардын элдин көзүнчө тамеки чегүүсү. Жолдо туруп ич атат, бөтөлкөнү көтөрүп ич атат да мужиктердей болуп. Агай, мисалы силер деген могул хиджаб кийген кыздардын аброюн өйдө көтөрүп момундай, хиджаб кийбеген кыздардыкын момундай. Силер өзүңөр эле баскынтып атпайсыңар мисалы. Турабы? Үстөрдөн эмнеси баскынтып койбодуңуздар мындай? Мисалы мынакей жанаттан бери байкап отурсам хиджаб кийген кыздарга эле суроо берип атыңыздарго. Сиздин атыңызды билбейт экенмин эми бирок. Мен айтпадым, чекпейсиңерби, ичпейсиңерби деп айтпадым. Кача мен айттым. Жок, эми мисалы мынакей эми. Булар айтпайт, чекпейсиңер. Кийимдердин баары чет өлкөдөн келет, Кыргызстандан деле чыгат. Эми болсо мынакей эми кыздар деле хиджаб кийген кыздар деле чет өлкөдөн кийинип атат, биздики деле чет өлкөдөн кийинип атат. Өзүбүздүн могул ата бабабыздан келаткан могул жакшы кийимдер бар, чепкен сыяктуу. Ошолорго деген мындай жакшы кыздарга жакшылап мындай кийим көргөзүп, кыргыздын өзүбүз кыргыз болгондон кийин кыргыз абройубузду көтөрбөйлүбү? Өзүбүздүн кыргыздын кийимдерибизди кийсек эмне болот? Мисалы балдар мындай кепка кийбей, калпак кийип турабы? Жаштар сүйлөсүн, жакшы ой, жакшы ой Азамат. Эмет а, мына кыргыз жигиттер ушундай болгон. Эмет а, бул ар бир адамга тагдыр, төрөлөр деле муну тагдырын жазып коет да, анан бузулат деп жазып койсо эле жок бузулат да. Ошондой да, бузулат деп кээ бир адамдарга ыйман бербей койсо кийбейт вообще. Бузулат деп жазып коет бекен э? Жок, бирөө кыйнап кийгизе албайт. Качан ыйман бергенде өзү киет. Сен сабакты окуйсуңбу? Сабак окуйсуңбу? Ооба, окуйбуз. Сен тагдырда эки болсо эки болот да. Жок, беш болсо беш окуй эле окуйсуң. Жок, сиз өзүбүз намаз окуйсуз. Бала төрөлгөндө Аллах таала муну тагдырын жазып коет. Жок, сен ошо тагдырга деп туруп мектепке деле келбей деле койбойсуңбу? Куузак ууп жүрөт, ууп айта. Кийин мен окуп кетсем окуп кетем да, окуп кетсем окуп кетем да. Жок, кыйнап кийгизе албайсың. Качан ыйман бергенде ошондо өзү киет адамчы. Кээ бирөөнө карганда ыйман берип коет, ошондо окуйт. Кээ бирөөнө вообще ыйман бербей коет, ошонун ыймансыз өтүп кетет ошондо. Мен биринчиден бул кыздарга айтар сөзүм, хиджаб кийгенге уруксат бербейт деп атышат да мектептенчи. Кыргызстандын закону боюнча уруксат берилген, хиджаб менен эч каякка окуганга же иштегенге тыюу салынган жок да. Хиджабка кийгенге уруксат берилген, эмне үчүн өз укугуңарды коргобойсуңар дейм да силергечи. Кийгиңер келсе кийгиле, закон уруксат бергенден кийин колдонгула, анан
Мо пешинеге бузулуп кетет деп жазгандан кийин бузулуп кетет деп атат. Аллах Таала кул эмнени кааласа ошону берет. Ошондуктан өзүбүз жакшылыктарды көп-көп кылсак, Аллах Таала бизге андан да көп жакшылык берет деп айтам. Мисал дегенчи, мына бүт барабыз азыр Аллага чыгып каршы болуп атабыз, турабы агай. Мисал момунда хиджаб кийген кыздар дегенчи, мисал балдар менен сүйлөшпөйт, андай мындай деп атабыз агай. Нарк сөз сүйлөсө, берки сөз сүйлөп атабыз агай. Мисал могу кыздарды хиджаб кийген кыздарды ата-энеси эле күйө көрөт да мен ойлосомчу. Эми алар деген кыздар деген өзүнүн сүйүүсү менен, өзүнүн бактысы менен тийбейт. Могу кыздарчы. Сөздүн ачыгын айтайын да. Эми биздин кыздарды ойлосоңуз мынакей өзүнүн бактысы менен өзүнүн бактысын таап мындай. Эми ушу мен жок мен мисалы ушу жигит менен ушу жигит менен ушундай мен жашайм. Ушул өмүрүмдү өткөрөм. Ушул жигитке ушундай үй бүлө түзөм. Ушундай балалуу болобуз, ушундай келечекте бирге болобуз деген ойдон жүрүшөт да сыргак. Сыргак эми ушул баягы өздөрү сүйлөшүп турмушка чыккан жигит кыздардын абийири кымбат болобу же ата энеси берген кыздардын абийири кымбат болобу деп ойлойсуң? Эми билбейм аны. Ата энеси мисалы деген мынакей могу кыздарды деген элестетпейсиңер мисалы өзүн бактысысыз. Мисалы ала качканда делечи жубай менен кыздар деген өзүн бирге жашай албай өзүн бири бирин жакшы түшүнүшө албайт да турабы? Кыздарды угалы. Ата энеси өзүнүн баласына 9 ай көтөрүп ошо өзүнүн баласын 5 колдой билет, эмне жаш экенин ошо билет да. А ошо көбүнчөсү өзү сүйдүм, күйдүм деп тийип кеткендер ким эме бере алат ошо көп жашап кеткендечи. Тиги сүйдүм деп мисалы мыяктан экөөңөр сүйлөшүп жүрүп деле девушкаң эртең чыдап кетсе эмне кыла аласыз сиз? Туурабы? Эч ким эме бере албайт что өмүр бою болгонгочу. Кыздар өздөрү сүйлөшүп өздөрү сүйлөшүп тийген депчи андай болушу мүмкүн эмес. Бул жакта Аллах Таалам качан же Курани Каримде же хадистен уктуңуздарбы де кыз менен бала сүйлөшкөн адал деп. Кыз менен бала сүйлөш арам, ал эми ата эне өзүнө каалаган жакшылыгын ошол балам бактылуу болсо экен деп ошол баланы билгени үчүн тааныганы үчүн ошого ишенип ушул өлкө жашап кетет деген үчүн ата эне ошол балага кызын бере алат да ишенипчи. Ал эми сүйдүм күйдүм деп коюп эртеси таштап кеткен балдар гана кыздарды алдап кетип калып жатпайбы балдар? Буга эмне балдар моюнуңарга албайсыңарбы? Мисалы азыр балдар кыздар менен сүйлөшүп сүйөм күйөм деп коюп өз максатына жеткенде таштап кетет да. Ал эми бул жерде баардык эле нерсе бирдей эмес да. Ар бир ата эне өзүнүн кызына бактылуулук каалайт. Кысы билип жана жашын эметип башка балага күйөөгө берет деп ошол ата эне берген немеде күйөөдө ошолор бактылуу болуп жашаган немелер арасында бар болот, бирок көбүнчөсүндө жок болот. Бактылуу болбой эле жашап атышат. А кыздар неме өзү каалап неме жактырган немесин тапса ошондо анан неме өз өмүрүнүн аягына чейин чогуу жашашат деп. Сен ошо бактылуу деген эмне деп түшүнөсүң? Кечке чейин эле кучакташып жүрүү деп түшүнөсүң? Жок, эмне мисалы бул кыз может бактысы башкача түшүнөт. Бул может быть башкача түшүнөт. А сен бактылуу башкача түшүнөсүң. Сен кантип түшүнөсүң аны? Мен бактыны ошо бири бирин сыйлап, бири бирин түшүнүп, өзүн неме бири бирин түшүнүп ошо бири бирине жаман ой каалап неметпеш үчүн анан тиги ошо тиги немеле аты ошон бири бирине жаманчылык каалап неметпеген ошонун бактылуу бар деп. Рахмат. Кыздардын өзүлөрүн каалоосу менен алып атпайбы, күйөөгө тийип атышпайбы? Алар эмне ошо күйөөгө тийип алып эле бактылуу жашап атышат. Кээ бирөөлөр эки айдан кийин эле эй мен сүйүп калыптырмын, күйүп калыптырмын, бүгүн алардын шпаклевкасы түшүп калыптыр деп кыздар таштап кетип атышпайбы? Ал мусулмандар болсо биринчи деген кызы деген балага үч жолу жолуктурат, үч жолу жолуктургандан кийин жакса жакпаса ошонун каалоосунун болот да. А силер айтып атасыңар ата энеси берсе эле сразу алып алып эле бактылуу жашабай калып атат деп. Кыз өзү тандаш керек да, жагабы жакпайбы? Жага муну менен жаша. Кыз өзү тандаш керекпи? Ооба, кыз өзү тандаш керек да. Биринчи динде деле бар да, үч жолу жолугат, үч жолу жолуккандан кийин жакпаса анда тийбей эле коет да. Менин эле бир тууган мына туугандарымдын арасынан хиджаб кийген сиздин эле медресеңиздерден бүткөн кыз бар. Ошону деле ата энеси өзүн эле аталаш тууганын эле эмес байкесине берип койду да ошол кыздычы. Ал да хиджаб кийип 4 сабап окуп келген силердикинен бүтүп. Ал кыз канчалык бир ай бою боштосо да никесин батыраактан эле кыйдырып туруп анан туугандарын эч кимиси билген жок. Анан бир айдан кийин анан мына экөө үйлөнүп алды деген эмелер чыкты да. Анткени туугандар тууганга тууган тийген каршы болот деген. А эмне үчүн? Ал кыздын ыйманы болсо өзүн эле аталаш тууган байкесине тийип алат. Өзүнүн атасы менен бир тууган байкесинин баласы ага намахрам болуп саналат да. Ошондуктан аны менен үйлөнгөнгө болот шарятта.
ага никет түшөт. Ошондуктан ошол атасы менен бир туугандар, апасы менен бир туугандардын ага инилердин жанында жолугу жок жүрсө болот, бирок алардын жакын тууган болсо деле шарыятта уруксат бар. Эмне кыз деген ага каршы болду, ыйлады, боштоду, анын да сүйлөшкөн баласы бар болчу экен. Ал келсе ата-энеси да. Ат кыз ыйлады, ыйлады. Ата-энеси деле намаз окуган адамдар. Хиджаб кийген кызды өзүнө эле тууганына берип коетпай, ошо турабы эми? Ошо кызда иман барбы? Ал деген канча ыйлады? Ал деле бала менен сүйлөшүп жүрчү экен. Норматтуу теле көрүүчүлөр жана радио окуучулар, бүгүн сиздер менен биз Кочкор районубузда жайгашкан Ишеналы Арабаев атындагы орто мектептин жаштары менен жана ошондой эле Кочкор районундагы кыздар медресесинин кыздары менен кыз айыры кымбат деген темада сүйлөшүп жатабыз. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы аягына келип баратат. Ошондуктан бүгүнкү темага урматтуу жаштар жана жигиттер, өзүңөрдүн оюңарды айтсаңар, кыздардын айыры канткенде кымбат болот? Илгери кандай болгондо кымбат болуп келди эле, азыр эмне үчүн арзан болуп баратат? Эми ушул темага жыйынтыктап өзүңөрдүн оюңарды кайталабай айтып берсеңер. Ярки момундай светолор таанып жүрбөйсүңөр, алгындай болбойт да. Мисалы, жолук таанганда деле кыргызда деле айтылган, жолук таанганда мындай ак жолук кийин жамыш керек, башкачы. Свет отпайбы? Ал андай эмес, мындай да жалтырак жалтырак болбош керек. Адамдын көңүлүн бура турган свет болбош керек. Мисалы, кып-кызыл ушундай светтер барго, ошондой болбош керек да. А биздин кийип турганыбыз, мисалы, тёмно-синий ар кандай болсо, ошого да таң калып атасыңар. Бул чөйрөнүн свети кандай болсо, ошого окшош болуш керек. Жаныңдагы адамдан өзгөчөлөнүп, мисалы, жаныңдагы капкара кийин турса, аппак кийин алсаң ал кандай көрүнөт? Же жаныңдагы аппак кийинсе, капкара кийин алсаң кандай болот? Ошо сыяктуу жаныңдагы адамдарга хиджабың өңү окшош болуш керек. Тиякта айтып атпайм, мен ата бабамдын салты менен жашагам, аны мен кыргызмын, андай мындай деп атпайбы? Кыргыз болсоңор кыздарыңарды же өзүңөр кыргызча кийингиле, анан биз дагы кыргызча хиджаб кийелик да. Эмне, анан өзүңөр кийгенден кийин өзүңөр амал кылбагандан кийин эмнеге сүйлөйсүңөр? Жок, кыргызча кийинет бар, бирок деген элестетиңиз, биз деген ошентип кыргыз көйнөк кийип жүрсөк барып эмне концерт коюп келчүбү дешет да. Ар адамдын өзүнүн акылы болот да, бирөө үчүн жооп бербегиле да, ар адам өзү үчүн өзү жооп берет да. Силер бактысыз болосуңар. Анда ошо силердин бакты бакыт боюнча түшүнүүңөр кандай анда? Мисалы, мына айтып атты, силерди койдой кылып эле атаңар берип салат бирөөгө, анан силер бактысыз болуп каласыңар деген сөз айтылып туробу? Элдин көпчүлүгү ошондой ойлойт да. Бир ата энебиз же болбосо эми жаныбызда жүргөн бир туугандарыбыз бактылуулукту бизге бере албайт да, туурабы? Аллах таала берет да, иншаллах Аллах тааладан дуа кылып ушу бактыбызды сурасак, Аллах таала айткан го, сурангыла, сурангыла, мен пендемдин дуа эмесин кабыл кылып, дуасын кабыл кылбай койгондон уялам деген Аллах тааладан сурансак, кант эле бизге бербей койсо, бактылуулукту бир гана Аллахтан сурап өзүбүз эме чечип алабыз да. Мисалы да, ата энебиз деген бизди койдой кылып эле берип салып атпай, ата энебиз деген бизге жамандык каалабайт да, туурабы? Койдой болгон кишиге кантип өзүнүн алтындай болгон кызын берсин, туурабы? Анын деген жүрүм турумун кандай адамдан, кандай жерде жашайт, ошонун баарын билип эме кылгандан кийин анан берет да, туурабы? Кыздага кызды эметпейт да, мындай кыйнабайт да. Кыз деген үч жолу жолугат, үчүнчүсү сүйлөшүшөт, анын үчүнчүсүндө анан эметишет да. Динде кыйноо жок негизичи. Подружкамдын тиги эжеси бар, ошо намаз окуйт, тиги ата энеси да намаз окуйт. Бир баягыда Арабиядан шейх келиптир, ошого беребиз деп уговаривать эткен, кийил атты да ал кызды. Ал кыз деген өзүнүн жигити менен нике кыйып алып, азыр экөө жашап атышат. Анан ошо туурабы Арабиядан келген шейхке бергенге. Жакшылык каалабаган үчүн ошон үчүн берип атат. Мисалы, үч жолу сүйлөшсүн, ата энеси анын эмесин билсин, анан кыз сүйлөшүп көрсүн, анан үч жолу кызга жакса анда макул болсун да. Кыздарды кыйноо менен берип жатат депчи, бул эч качан болбойт. Анда кыйноо деген кыздын өзүнүн көңүлүнө караш керек. Ар бир ата эне бирдей эмес да. Мисалы, кээ бир адамдар намаз окушат, бирок ошо кыздын укугун өздөрүнүн кызынын укугун билиш керек да. Бул жерде ар бир адам өзүнүн укугун билип, өзүнүн укугун тактап далилдеп кеткен болсо эч качан ал нерсеге каршы чыкпайт. Жана уже сага 100 жигит тап келди, сага баары жакпайбы, эмне кыласың анан? Ал эгерде айтат, ошо Аллах тааланын айтат, тагдырыңа кандай адам жазса ошондой түш келет да. Бул жерде дейт адамдын дейт ошо сырткы келбетине эч качан көңүл бурбашыбыз керек. Адамдын ички дүйнөсүнө жана ошо кылып жаткан амалына, ишине кандай адам экенин ошондо көңүл бөлүшүбүз керек. Эч качан адамдын сулууна кызыкпаш керек.
Атенеси берип туруп эле, атене сүйлөш берип койду, ошо шейхке берейин деди депчи. Ал деген мындай да, жеке эле мусулман ушу жолук салган кыздардын да атенеси эмес, мындай деле мисалы депутаттардын кыздары деле сен тетиги президенттин баласына тийишиң керек, сен тиесиң деген болуп атпайбы, туурабы? Ошо сыяктуу эле кыз өзүнүн оюн атенесине айтып, жок мен тийбейм, муга жашай албайм муну менен деп айтса, атенеси түшүнүш керек. Балким ал кыз өзүнүн оюн айткан жок да, силер ал кыздын ичинде жүрбөгөндөн кийин ал кыз менен чогуу-чогуу жатып, чогуу турбагандан кийин силер билбейсиңер. Ошон үчүн жолукчан кыздарды монтеле койго окшоп берип салат деген бул туура эмес. Жолукчан кыздардын да өзүнүн укугу болот. Динде тыюу салуу деген, динде кыйноо деген жок. Мисалы биздин жеңебиз бар да турабыз. Ооба. Бир эмес, эки жең. Мындай ата энеңиз алып берди эле же өзүңүз алыңыз беле агай? Өзүм да алганым бар, ата энемди алып берген бар. Көрүнүп, сиз өзүңүз алгансыз агай, турабы? Көрүнүп, сиз агай. Албетте мен дагы өмүрлүк жарым бар. Мен дагы ушул ата энем себепкер болгон ушул кызды үйлөнгөнгө. Бирок Кудайга шүгүр, бактылуу жакшы эле жашап. Мен дагы бир сөз бар да, мисалы, кыздар айтып атат. Кыздар айтып атат да, мисалы, жубайын деген 3 жолу көргөндөн кийин айтын макулдук бергенге тура депчи. Мисалы 3 эле жолу көргөндө мисалы тагдырын чечпейт да, мисалы 3 күндүн ичинде адам өзүн жакшы асылбайт да. Мисалы мени ата энеси дегенчи баласына, баласындай өзүнө жубайтан жубай таппай койду. Бул баласы арак ичет, бухарик, террорист деп коелчу. Анан атасы деген мисалы кой ушу балам үйлөнсүн, балалуу болсун, бактылуу болсун деп туруп, мисалы ошондой жолук калып берген кызга 3 жолу жолуктуруп, 3 жолу жолуккандан кийин жактырып калып, ошо жигит алып болсо, ал жигит анан кийин анын сабап жигит кызды алат э. Жигитке турмушка чыгат. Сен канча эми сүйлөшүп канча убактыын аласың? Мен билбейм, мен бактыма жараша болот да. Кудайым буюрса иштейм. 3 күн сага жетпейт э? 3 күн жетпейт мага. Аз. Мен сүйлөшпөйм агай. Бирөө эле бар агай. Бирөөбү? Бирөө эле бар. Кийин кид айтып кетпейсиңби? Неме да, динде деген мындай да, ата энени угуш керек да эркек бала эмне болсо дагы. Аялы менен ажыраш десе ажыраш керек, ал десе алыш керек. Ошондо гана бактылуу болот, бейишке кирет ошондо гана. Ата энеге кимде ким ата энесине кызы аялы кызы жакпаса ошол ажыраш керек, анткени ата энеге милдеттүүбүз да биз. Ата эне кызына жамандык каалабайт, ошон үчүн эми ата энеңин айтканын угушуң керек. Сыргак мисалы 10 жыл сүйлөштү, туурабы? 10 жыл сүйлөшүп ошол сүйгөндө үйлөндү. Анан бир ай жашагандан кийин сыргак ошол 10 жыл сүйлөшкөн кызың мен сенин мамаңдын выходкаларын терпейт не могу. Мен ажырашам сен менен десем эмне кыласың? Жолуң сыдыр демекпи? Жолдошуң кыдыр демекпи мисалы? А сүйүң эмне болот? 10 жылдык сүйүң. 10 жылдык сүйүүм деген мисалы экөөбүз балалуу болуп калсак эгер, баланын мисалы эки балам бар болсо, бир баланы алмак, бир баланы кет демекпи мисалы мен? Сразу эле түшүндөсүңбү? Кет демекпи? Жолуң сыдыр, жолдошуң кыдыр демекпи? Иманың салмак, төрт тарагың кугула демекпи? Мен агай, мен деген мисалы 10 жыл сүйлөшүп көрө элекмин мынакей сөздүн атыйын. Андай болгон эмес агай, мисалы болбойт андай. 3 жыл болсо 3 жыл аз эле да агай, туурабы? Мына баягы күнү бирөө айтты да, бирөө айтты, мен деди балам 3 жыл сүйлөшүп жүргөн дейт. Анан кийин крутой той бердик дейт, 10,000 доллар кетти дейт. Эки айдан кийин ажырашып кетти дейт балам. Мына урматтуу агайлар, биздин убактыбыз 2 мүнөт убактыбыз калды. Ошондуктан бүгүнкү тема ушул кыз аябай кымбат, жыйынтыктап берсеңиздер. Эми канткенде кымбат болот, ушул азыркы жаштарга кандай насаатыңыздар бар? Мен мына жерде отурган, залда отурган өзүн көкүрөгүн чаап патриотмун деп аткан жигитке жана жалпы жигиттерге айткым келет: баардыгыбыз тең, жапа тырмак ошол кыздарыбыздын абирин сактоого биз бүгүнкү күндө патриоттугубузду ошол жактан көрсөтүшүбүз керек. Ошол кыздарыбызга мындайча айтканда көзүбүздүн карегиндей ошол кыздарыбызга аяр мамиле жасап, ошол кыздарыбыз келечекте биздин энелерибиз болот, жеңелерибиз болот, биздин өмүрлүк жарларыбыз болот. Ошолорго биз мындайча айтканда колубуздан келишинче жардам берип, ошолорду мындай айтканда жакшы назик гүл сыяктуу сыйлап урматтасак, албетте биздин кыздарыбыз абийири көтөрүлөт. Биз кыздарыбызды жакшы тарбиялаган убакта, ошол кыздарыбыз жакшынакай жүргөн убакта өзүнүн абийирин сактап, ошо ар кимге азылбай, ар кимге өзүн реклама кылбай жакшынакай болуп жүргөндө, ошондо кыздарыбыздын баасы кымбат болот. Ошондо жигиттер ыйлап чуркайт артынан, мага тийчи деп. Эгерде силер азылсаңар аларга, дружить этейли деп,
Анда силердин баңга бир тийин ча турбайт. Силер эч ким сыйлабайт. Силер наоборот ошолорго өзүңөр кул болуп бересиңер. Ошолорго кызмат кылып, күйөөгө тейлектеле. Ошолордун кийимин жууп жүрө бересиңер. Эч ким силерди сыйлабайт. А жакшынакай болуп жүрсөңөр, татынакай. Анда ошо көп жигиттерге мага тийчи, мага үй бүлө болчу деп. Эгерде анда жүрбөсөңөр, анда силерди эч ким үй бүлө катары каалабайт. Силерди бир убактылуу эле бир ойноп тышап кетиш үчүн эле каалайт. Ошон үчүн мына биз кыздарыбызды жакшы тарбиялайлы. Чыныгы жолду көргөзөйлү. Мына ыймандуу болуп жүрсүн. Күйөөгө чыкмайынча эч бир жигитке жолобосун. Эч кимге жакындабасын. Өзү жакшынакай татынакай болуп жүрсүн. Мына кечинде мына молдок айткандай, кечинде дискотекалардан эмес, кечинде үйдө отуруш керек кыз киши. Кеч кызын чыкпасын үйдөн. Анан ошондой скромный жүргөн кызды бүт баары ал кыз келет. Үйүмө келин болсун деп. Ата-энелер де каалайт. Ушундай кыз бизге келин болсун деп. Анан көчөдө жүргөн кызды айтат, эмне кылып келдиң муну деп. Анткени ал эртең эле көчөгө чыгып кетиши мүмкүн кайра. Мен жумушка барам демише деп. Анан жумушка бармышы деп, анан жумуштан ары дискотекага кетип калышы мүмкүн. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин даанышманыбыз айткан экен, ушул кыз деген бул мектеп, медресе деп. Демек ошол биздин кыздарыбыз, эже карындаштарыбыз таза айырды болсо, алардан келечекте таза улан кыздар чыгат. А таза улан кыздар келечекте жакшы билим алса, келечекте элибизге, динибизге, Кыргызстаныбызга кала берсе, жалпы дүйнө жүзүнө кызмат кылат. Ошондой улан кыздарга аба суу кандай керек болсо, биздин өкмөт, биздин Кыргызстан өтө муктаж. Кызды гүлде, гүлдү кызды, анткени экөө тең назик нерсе дейт. Демек, ушул жаштарыбызды кыздарыбызга, кыздарыбызды жигиттер коргосо, сөзсүз келечекте бейиш болот. Эже карындашын кызганбаган эркектер бейишке кирбейт дейт. Урматтуу жаштар, урматтуу келечектеги кыргыздын каймактары, кыргыздын күйөрмандары, ушул азыркы биздин модага, азыркы биздин кийим кечегибизге силердин көз карашыңар кандай? Деги эле биздин кыргыз жаштары азыр кандай кийинип жатат? Ошонун пайдасы, зыяны кимге? Анда жаштар сүйлөсүн. Азыркы жаштар көбүнчө европейский кийимдерди мисалы алсак, Америка же Кытайдын кийимине көбүнчө кирип кетпеди, жынсага жана немеге. Мини-юбкалар кийгенде кыргыздын кызына андай түгөлүктө жок, болгон деле эмес андайлар. Мисалы алсак, илгерки кыргыздын кыздары элечек кийип жана неме кылганга ошол эле жарашкан өзүнүн салтын жана немелерин колдонуп келген, азыркылар вообще башкача кийинген, мини-юбка немеле кылып ошо тарбия алып жана неме жагынан бузулуп кеткен. Мини-юбка кийген кыздар сага жакпайбы? Жок, жакпайт. Неге? Неге дегенде алардын бүт денеси көрүп неме кылган көрүнүп болгон. Кээ бир жигиттерибиз, айрымдарыбыз аябай сулуу көрүнүп калат, аябай мага сонун жагат дейт го. Жок, андайлар бул. Бирок негизи өзүнүн немесин көргөзүш керек, слишком кичинекей кийбеш керек да, мындай көп тиле неме кылгандачы. Несин көргөзүш керек? Негизи кызыл аштан ылдый кириш керек өзү мусурман боюнчачы. Сен айттың, кыргыздын кыздары элечек кийиш керек, шөкүлө кийиш керек деп, э? А шаарда сен шөкүлө кийип же элечек кийип жүрө албайт да адамдар. Турабы? Эмнеге кийип жүрсө болот? Шаардын ичинде сен жүрсөң, каждый айылда же шаардан карасаң элечек же шөкүлө кийген адам барбы? Жок, просто азыркылар кийингенден уялып атпайбы? Мисалы, азыр калпак кийип кайсы маршка түшпөй биринчиден. Кирип алып, мына кыргыздын жигити неме деп, ошо өзүбүздүн неме кийгенден уялгандан кийин анда биздин салтты кондуруп эмне кереги бар? Кыргызбусуң да өзүң тилиңди унутсаң, кийимиңе биринчи баштат, кийимиңен тилиңе бөлүнөт да кыргыз деп турабы? Жок. Демек, заманбап кийиниш керек, э? Заманбап кийиниш керек, бирок алар чекити менен болуш керек да, ал границасы менен. Чекити кайерге орто калат? Мисалы, сиз айтып жатасыз, эмнеге азыркы кыргыздардын кыздары шөкүлү? Апапак жоолуктарын салынбайт, эки чачын өрбөйт, эмнеге джинсы кийип жүрүшөт деген сөздү талкуулап кеттиңиз да. Мисалы, мен бул жерде айткым келип атат, эмнеге баары эле келип кызга эле келип так алыш керек? Эмнеге азыркы мырзалар өзүбүздүн кыргыздын оюу чиймелерин кийип, костюмдарын кийип, ак калпагын башынан түшүрбөй кийиш керек? Мен деле жакында көрдүм, мисалы 5 мартта кыргыз калпак күнү болду. Ошондо мен мисалы көрө алган жокмун калпак кийген балдардычы.
Жок, кийип жүргөндөр болду, ошо сен өзүң чыгып кетип жүрөсүң. Жок, мен чек койгум, мен чек койгум келбейт, баягы биз шөкүлө, жок, кечиресиз. Жок, кечиресиз. Мен чек койгум келбейт, мисалы, биз шөкүлө кийбешибиз керек же жок тагын башыбыз керек депчи. Мен каршы деле эмес мынага. Мисалы, азыр баарыбыз эле джинсы, мини юбка мисалы кийип атасыз. Туура айтасыз, мини юбкага мен да каршымын. Эми кыз кыздай болуш керек, юбка юбкадай болуш керек да. Юбка эми кийбегиле деген эч ким жок, бирок юбка юбкадай болуш керек. Тизеден ылдый же болсо тизеден келген. Анан азыркы жаштар мисалы мен өзүм жеке кийбейм, бирок жаштарды көрүп атам, сандан өйдө. Анан балдар деле мисалы ак калпак менен чепкен кийсеңер болот да, мисалы. Анан бул жерде жүрөт го, мисалы Күнжүмпү сериал бар, чачтарын бүт бары өстүргөн, алага чейин шымдарды кийген да, булар мисалы мода да, булар үчүнчү. Жанакы кыздар кийип жатпайбы на бёдрах деп. Муну деген Кытайлар тарабынан ойлонуп табылган. Ал деген өзүлөрүнүн эмесин төрөттү аз кыл үчүн. А бул кыргыздарга абдан кереги жок нерсе. Жок, азыркы бул биздин кыздарыбыз айтып атат. Азыркы жигиттер дагы чачын 18 түрлүү кылып боёп, Корей фильмдеринин таасиринен биздики же шымдарын шалбыратып калды. Бул дагы модабы же кандай деп атат да. Ооба, мен дагы абдан каршымын, анткени чындыгында эле шаардагы бардыгын караса, чачын өстүрүп жана бир жака кайрып алган, өзүнө жарашабы, жарашпайбы, ошолордун кийимин кийип жана прическаларын коюп жүрөт. Биринчи заманыңа кара дейт, заманыңа карап иш кыл дейт. Заманың кандай болсо ошого жараша иш кыл дейт. Коом өзгөрүп турат экен да, бая биз Манастын угандай болуп жашабайбыз да, коом өзгөрүп турат. Ошондуктан негизи мен айтайын дегеним, баягы кыргыздын кийинүү салты, баягы кыздарыбыз азыр ошо кыска кийинип атат да, ошондуктан баягы узунураак кийинсе деп айтат элем. Биздин заманга байланыштуу эмне үчүн биз узун кийинишибиз керек экен? Анткени биз деген бул заманга байланыштуу кыска да кийинишибиз керек, узун да кийинишибиз керек. Мисалы жай мезгили болуп турса, биз узун упузун юбкаларды кийип алып жүрсөк, бизге неудобно болот да, ысык болупчу. А биз например мындай тизеден ылдыйраак юбканы кийсек, ал бизге эме кандай деп айтчу, мындай ыңгайлуу да бизгечи. Анан байке айтып жатат, албетте узун кийиниш керек депчи. Бул кыз айта кетти, жайында деген эме балдар кыздар эме узун кийгенге болбойт да. Болот. Өзүнүн эмелери материалдар жука бар. Материал жука болгону менен кыска юбкалар, кыска эмес, тизеден ылдый юбка кийсе болот. Ар бир кишинин мен деген өзүнүн сезими болуш керек. Өзүнө жарашыктуу, ыңгайлуу, таза тыпырайып жүрсө өзүнө эле жакшы көрүнөт да. Эмнеге кыздарга эле баарыңар жабышып калдыңар да? Балдар деле азыр кийинип атат го, момундай аласы момундай да. Шалбыраган чачтарын чачтарын мынтип тургузуп аласын мияка түшүрүп алышат го керлерчи. Эмнеге эле кыздарга эле жабышат да? Ушуга түшүнбөйм. Андай балдар аз да, а кыздар болсо момундай кыска кийген кыздар көп болуп атат. А биздин балдар азбы, андайчы? Ошондой мындай шалбырап кийгенчи. Эми кыздар өзүнүн мындай фигурасына карап кийинет да азыр көбүнчөсү. А фигурасына карап деп эле любой кийе берген да болбойт да. Силер деле жарашпаса деле любой түшкөнсүң. Астына түшүп калат го. Андай аз деп атпаймы? Бизде аз болуп атат. Балдар аз ошондой кийинет. Жакшы, рахмат. Аз эмес. Нет. 21-чи кылымда жашап аткандан кийин вот кийсе болот да, но жана по мере своей возможности ошону кийсе болот да. Конечно, кыргызский узорлорду тоже кошуп жана кийимдергечи, но эме тоже как-то кийсе болот да, а как-то там галифелерге асыла бергенде эле болбойт. Это ж тоже модно, красиво көрүнөт да, правильно? Бул азыркы айтып атпайбы, кыздардын кийими, балдардын кийими, мунун баары бул бизде бул өзүбүздө да эмес да, көбүчү күнө муну бул ошо өкмөт тарабынан деле кинолорго тартканда жанагы молодежный фильмдерде көргүзөт, элдерге көрсөтчү. Ошолордо деле кыска кыскаларды кийишип телевизордон көрсөтүп атат. Аны көргөн кыздар мындай туурайт да. А ошондо эле баягы Мисс Кыргызстан болду, ошондо жанагы Мисс Кыргызстанга көргүздү Кыргызстандан, анан кыздар лифчик тушачан чыгып атат, ошону кантип каарыган чалдар көрсүн. А ошон үчүн бул көбүнчө бул кыздарда эмес, бул балдарда да эмес, балдарда бирок бар буларда деле. Көбүнчө ошо бизге берилген кинолордун кинолорду карап ошолорду туурап кийинишет да. Азыркы жаштар аябай жакшы айтып атышат да, мындай менин оюм мындай да, кыздар
Zaman bab, zaman bab deyip şıltıqlar gende tura emes. Anan kiyin jana ekologiyaga baylanıştu degende tura emes de bizdin kırgızın eneleri ilgerteden ele azır tarıkçılar kelip atat 30-40 miñ jılga çeyin oже изилдеп атышат кыргыздардын илгертен келаткан салтын чаналар жашап келишкен да кыргыз болуп кийинип кыргыз болуп келген үчүн азыркыга чейин биз тирүү жүрөбүз. Көп болбосок дагы түгөнбөй жүрөбүз. Барбыз да ошол үчүн кыргыздын энелеринин кийимдери болгон жана силер айтып атпайсыңар элечек шөкүлө деп. Туура элечек шөкүлөлөрдү жана андай биз көчмөн калк болгон үчүн көчүп-көчүп жүргөндө ошондо кийишчү, той аштарда кийишчү. Анан кийин жашынакай эле жолуктардан жолук салынып жүрүшчү да. Ну, неудобно деген сөзгө кошулгум келип атат да. А бир чети жана узун деп шалбыратып кийингенге мен каршымын. Бул байке кайша айтар сөзүм бар да. Анткени деген кыргыздын энелери эч убакта кыргыздын кыз келиндер дайыма оокат кылат да, дайыма жумуш кылат үйүндөчү. Аналар узун шалбыратып кийүүгө вообще таптакыр нереальный нерсе да. Алар деген дайыма эмес кийишчү, буттарыначы массы. Ошо массага чак эле узундукта кийишчү да, дайыма кыргыздын көйнөктөрү алар деле мындай болчу жеңи. Анан массага чейин эле кийишчү, өтө эле шалбыратып кийинген ал бизге. Анан кийин дайыма чиптама кийишчү. Азыр кыздар балетка деп кийип атпайсыңар, моундай кыска нерселерди. Ал кыргыздын эле чиптамасынан алынган нерсе болчу. Кыргыздын аялдары дайыма жайы кышуулуу чиптама кийишчү. Жайында кышында калың чиптама кийсе, жайында жука чиптамалар. Анан белдемчи тагынчы такай. Мен эжекеге каршымын. Эжеке кыргыз мойдон калабыз дейт, анан бирок жолук салынбайсыз. Анан кийин сиз айтасыз кыргыздыкы неудобный. Миң жыл неудобный болуп келип, анан кийин азыр удобный болуп калды. Мисалы мына азыр кыздардын бүт баары чачтарын самсалатып жүрүү да. Ошонусу казанга жүйүшү мүмкүн, шорпого түшүп кетиши мүмкүн, тарелкаларга, оокатка аралашып кетиши мүмкүн. Так, мисалы эмнеде жолук салынгандан экөө эле отурат да. Кыргыздын мисалы аялдын символу ак жолук болчу. Ак жолук. Биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык ак жолук. Кызыгып суроо бергим келип атат. Сиз илгертеден бери эле бала кезиңизден баштап эле намаз окуп ушул дин жолунда жүрөсүзбү? А ошол мезгилде кыздарыңыз биздикиндей болуп кийинип, же болсо өзүңүз деле ошентип шортик-мортик кийип жүрчү элеңиз? Же болсо кийин эле заман өтүп баратып түшүнүп, мисалы кечирип коңуз, бирок ушундай сөз бар, кыргыздардын арасында бар. Мен жеке эле сизди деп айта албайм. Айткым да келбейт башка мисалы молдолорду, жаш молдолорду. Мисалы кыргыз элинде азыркы чейин сөз бар. Азыркы молдолор мурдакы алкаштар деп айтышат да. Бирок сизге катуу тийбесин, кечирип коңуз. Бирок адам өзүнүн кетирген күнөөлөрүн кийин сезип, убакыт олтуруп анан кийин динге кирип, ушундай бир кирип алып анан кийин мен эле айткан сөзүмө баары мындай макул болушу керек деген бир ойдо. Мисалы хиджабка мен деле каршы эмесмин. Жакшы көрүнөт, жабык. Бизде деле илгертен айткан катын депчи. Катын это үч бул жерде мааниси бар. Катын аялды да катын дейт. Катын жабын башыңан ылдый жабын катын, э? А мисалы сиз хиджаб кийгиле деп атасыз да. Бул хиджаб биринчиден биздин улуттук кийимибизге кирбейт. Биринчиден мен хиджаб кий деп азыр айткан жок болчумун. Мен жөн эле силердин кийгениңе каршымын деп айттым, туурабы? Туура эмес да, силердин кийип атканыңа туура эмес. Жок, кечиресиз. Анан экинчиден мен эч качан көчөдө шортик кийип жүргөн эмесмин. Динди билилектен мурда да шортик кийип жүргөн эмесмин. Жок, ага кечиресиз, мен сизди шортикчен көрдүм деп айткан жок, көрүп жүргөн эмесмин. Бирок, жок, кечиресиз, мен сизди шортикчен көрдүм эле, агай сизди деп айткан жокмун. Бирок буга чери да, бала бакыраңыз ушундай кийинип жүрдү эле, же болсо кийин эле динге кирип эле анан ушуну кандай бир динди билгенден кийин мен айтып атам, мындай көрсө туура эмес экен. Фигура көргөзбөш керек экен. Мактанбаш керек экен фигура менен. Жооп бергим келип атат да, ошо фигура деп эле асылып калып атышат да, жана андай чүмкөп кыздарды чүмкөтүп кийгизиш элечи. Жакшынакай эле ооба, кыз деген фигурасын көрсөтүш керек. Кыргыздын жакшынакай чепкенин кийип туруп, фигурасын кимге көрсөтүш керек ошондойчу? Иа. Фигурасын кимдерге көрсөтүш керек? Кыргыздын кыргый кыздары деп укмуш кыздардын мактаган сөздөрү бар. Кызды сыйлап келет кыргыздар өмүр бою. Турмушка чыкканга жакшыраак, э? Андан кийин жана чиптама кийип туруп, жакшынакай кыргыздын көйнөктөрү менен кандай көркөмдүү көрүнүшөт. Мисалы үчүн азыр мен силерге да айткым келет да, мисалы үчүн азыр могу жерде бир кыз отурат го, жана балким эже сиздин ушул баягы формаңызды азыр көрүп койсок, балким мындай туруп көрсөтпөйсүз, балким баягы жаштарыбызга. Эми бул мен мындай офисный вариант, бизде бар, биз азыр иштеп чыгып атабыз. Ошол баягы сабак болуп калышы мүмкүн. Баягы мындай
Да, мисал үчүн булар айтат па жана фигура, фигура дебиле, мисал үчүн мели исламисттер дейми же кимдер ушун эметип атышат да жабышып алышты. Фигура да эмес кеп. Фигура дем Кудай кандай жаратса, келбетти ушун бутту колуна жашынака жаратканбы? Кыздар дайыма эле кийинип жүрүшкөн, фигурасын көрсөтүп эле ошол үчүн кыргызды мактаган бүт чыгармаларда тең бар. Кыргыздын кыздары менен сыймыктанган, төргө отуруп сыйлап келген кыргыздын кыздарынчы. Анан кийин мен кыздар айтат элем, ушул жашынака жана балетка дебиле, жашынака чуптамаларды аябай сонун. Анан кийин, ну, чтоб мондай эркектер кеч келесилерге претензия кылбас үчүн жана белдемчилердичи жашынака, давайте кийип чыгал, биздин цехте тигилет ошол нерсе, современный. Анан кийин силер айтып атпайсыңар, кымбат болуп атат депчи, кымбат болбосун деп. Мине мисалы сиз ойлоп атасыз да эркектер кызыкпайт деп ойлоп атасыз да? Аялдын мүчөсүнө кызыкпайт деп ойлоп атасыз да эркектер? Ошо сиз билесизби эркектер кызга кызыкпайбы, эркектин аялдын мүчөсүнө? Жок, биздин кыргызды, биз мен кыргызмын да. Анан биздин ата-бабаларыбыз илгертеден кийип келген кийимге мен ошону колдойм да. Анан причём? Жок, илгертелер сиздикинде эмес болчу да. Аларга бир такая проблема да. Зациклен аялдар мүчөсүнө, причём мүчөсү эркектен эч. Потому что кунажын көзүн сүзбесе, кунажын көзүн сүзбесе деген ошол сөз да. Аялдардын өзүнүн иши болгон, эркектердин өзү. Агай, бул эжеге кошулуп кетет элем, сизге оппозиция чыкмакмын да, эркектер бул жакта кызыгабы же кызыкпайбы депчи. Илгери эле момундай шалпылдаган көйнөктөрдү кийип жүргөндө деле чоң-чоң эме шамалдар суунун жээгинде отурасыз, жеңеке деп эле кызыгып эле жүргөндө какая разница. Анан эжеке мен сизге сөзүңүзгө аралжы да, сиз баягы тамда эки жолу айтып алдыңыз мындай балетка депчи, баягы балетка эмес, мына балеро, а балетка деген бут кийим да. Кечирип коесуз ошону оңдоп кетейин деп айтып атам да. Кыргыздардын келечеги ким? Кимдин колунда? Жаштардын. Силердин колуңарда. Эгер мына статистиканы карап көрсөк, жыл сайын ар кайсы жерлерден окуп көрсөңөр, ушу кийимдин артынан канча кыз жетишпей калып, канча кыз өзүнүн жанын кыйып атат. Моунда көйнөктү ала албай калып, жана тияк айтып атат, экономикалык маселе жактан деп. Ошо кыргыздын кийимин узун көйнөк кийгенге караганда жана кыска көйнөктүн баасы 2-3 эсе кымбат турат кыздар, анын силер менден жакшы билесиңер. Туурабы? Алмас, кептин баары өзүбүздө. Биз өзүбүз менен күрөшө албай атабыз. Өзүбүз менен күрөшө албай атабыз. Моундусун албай атабыз. Ар бир муундун өзүнүн модасы бар. Силер бизди түшүнүп коюшуңар керек, анткени силер деле 80-90 жылдарда өзүңөрдүн модаңар болгондо, азыркы биздин да өзүбүздүн модабыз болгон. Ооба, туура. Мисалы үчүн азыр баарыңар айтып атасыңар, кыздар оюу салынган кийим кийиш керек, кийизден жасалган кийим кийиш керек деп. Мисалы үчүн биз чыгалы базарга баралы, тий базарда, мисалы үчүн ар бир базарда азыр оюудан жасалган кийим жок. Кийизден жасалган кийимди баанда көрдүк, кошулуптур. Бир шарф 1,5 000 сом экен, кийизден кошулган кийим. А бизге деген мондай кийимдер выгодный да. А базардан эч жерден таппайсың, мисалы үчүн кийиз кошулган, ою кошулган кийимдерди. Мисалы силер ата эненин тилин албайсыңар. Ата эне алып бере турганда силер кийбейсиңер. Биринчи сериңер эле болбосо силер эч кимдин ата эненин тилин албайсыңар. Ата эне алып берген кийин жактырбайсыңар, кийбейсиңер. Кийбейсиңер. Мисалы мен муну тетиги чоң кыздан сурайын деле, эмне кыйынбы кийиниш деген? Тетиги кыз отурат го, жолукчан. Ошо кыйынбы? Силер айтасыңар да тим эле кыйын, эч жерде жок деп атасыңар да, тетиги кыздан сурайлы анда, эмне кыйын бекен? Сен сурооң мындай туура эмес коюлуп калды деп атам да. Азыркы обязательно жаштар, силер айтасыңар, биз базарга барып эмне турса ошону сатып алып, базарда азыр көйнөктөр эле сатып алса болот да кыздар. Анан жана кечке эле кийизге асылып атпайсыңар, кийизге асылбай эле койгула. Кийизден кааласаңар кийгиле, каалабасаңар кийбей эле. Кийизден өттү пайдалуу экен. Азыр мисалы үчүн орустар бүт домашний тапочканын баарын кийизден кылат, анткени ал ден соолукка пайдалуу экен. Ал өзүңөрдүн каалоосуңар. Менин көз карашымбы? Бул биринчиден ата эне баласын жаман болсун дебейт, колдон келсинче кызым бир тартиптүү кийинсе деп ойлойт баардык ата энелерчи. Бул мен эки жакты жооп берем. Биринчиси, балдардын ата энесин анчамын чукпай калгандыгы, бала менен ата энесинин ортосунда конфликт бул болгон болот. Экинчиси, жаштардын моданга көбүрөөк кубалагандыгы. Сиздерде кандай болот ошо бала менен кыздын ортосунда өзүңүздүн эмнеңизден бир аз айтсаңыз, конфликт жокпу өзүңүздүн кыздар балдарыңызда? Кантип болбосун, күрөш жүрөт да. Күрөш, ошондо сиздерди күрөш жүрөт, күрөш жүрөт, жүрүп келген. Анан эмнеч болбойт да. Рыскул агай, кыздарыңыз, балдарыңыз мисалы муну кийемси сатып берип атасыз да, туурабы? Сатып берген жоксуз. Кийинип жаткан азыр көпчүлүк эле 90% дейли Кытайдан жана түрктөрдөн башка чет элден келген кийимдер болуп саналат. Булар химикалык кошулмалары бар.
жана бул кыргыздын улуттук кийимдери, киз менен тигилип жаткан кийимдери башка Кытайдын түрктөрүнүн эмелерине конкуренция боло албайт. Муну деген мамлекет тарабынан көзөмөлдөш керек болчу, бирок мамлекет жаштардын кийимин эмес, башкага эмес жок болуп жатат. Макул, мен ушуга макулмун да, бардыгыңар айтып жатасыңар, ушул жаштар күнөөлүү деп, мейли биз күнөөлүк эмес. Ал эмнеге бийлик жактан же башка жактан ушундай форма ойлоп таппайт да? Академиктерге өзүнчө, коллеждегилерге өзүнчө, мектептеги өзүнчө таппайт. Ар кимдин социалдык абалы ар башкача да. Карап көрөлү, ата энеси базарга барып, кыргыз көйнөк алып келсин. Кызына берсе кийбейт. Апа муну эч ким кийбейт, мен кийбейм дейт. Сиз колдойм деп атасыз, э? Кел анда бүт кыздарга акысыз көйнөк тигели, берели. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, жаштар сүйлөсүн теледолбоору сиздердин көрдүңүздөр, уктуңуздар жаштар сүйлөдү. Албетте, акыл жаштан, асыл таштан, кээде акыл баштан деген жаштарыбыз ушулар. Бүгүнкү жаштарыбыз эртеңки келечек болот. Бүгүн ушул жаштарыбыз сиздерге кийим кийүүнүн маданияты жана мода жөнүндө сүйлөп берди, бирок чечимди сиздер чыгарасыздар. Аны да унутпашыбыз керек. Балким бирөөлөр кийинет, бирөөлөр чечинет, аны өздөрү билет. Бирок бүгүнкү жаштарыбыз эртең эне болот, эртең ата болот.